Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кеч каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 16 май 2021 жыл, апта күнгү жекшемби. Биз Оштогу Жапалак унаа базарында турабыз. Кезекте сиздерге Nexia 2 үлгүсүндөгү автоунаалардын бааларын билип бермекчибиз. Сиздерге жакшы, арзанын баарын сиздерге тартып жөнөтөбүз. Ушул Nexia 2ден баштай берейин, туугандар. Көрүп атасыздарбы, өзүнүн темир дисктерин экен. 2008 жылы чыгарылган, 1.6 объемдо экен, чистый расход дейт. 222 менен 72 67 72 телефон номерге чалсаңыздар болот. Ака, баасы канча экен? 150 деп атат, айтылыш баасы. Хозяин келип. Айтылыш баасы 150 миң сом дейт. Көрүңүздөр. Кийинки Nexia 2лерге өтөрсөк, туугандар, баасы бар, ээси бар Nexia'лар сиздерге билип бермекчибиз. Nexia базар дайыма эле ушундай көп чыгат, көрүп тургандай эле. Сиздерге аралап көрсөтө беребиз. Дагы бир Nexia 2, туугандар, 2010 жылы чыгарылган, күмүш түстөгү Nexia экен. 1.6 донс мотор дейт. 180 миң сурап тур, 225 менен 571 632 телефон номеруна чалып байланышсаңыздар болот. Күмүш түстөгү Nexia 2. Көртөсөр алны. Баасы бар, ээси бар машиналар тарта беребиз, туугандар. Nexia 1, баасы 110 миң сом срочно дейт. 2007 жылы чыгарылган, 1.6 объем, жеси расход, 73 менен 10 10 82 телефон номеруна чалып байланышсаңыздар болот. Ички салондорун көрсөңүздөр, ручной экен. Жакшы экен ички салондору. Фаркоп бар экен. 110 миң кеми бар дейт. Боло турган баасын сүйлөшүп көрөсүздөр. Дагы бир Nexia 2. 2009 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо экен, расход 8 дейт. 554 444 503 телефон номерге чалсаңыздар болот. Көрүңүздөр. Ака, баасы канча экен? 160 миң кеми бар. 165 кеми бар, а? 160 миң кеми. 160 миң кеми бар экен. Титан дискаларында экен, кызыл түстөгү. Жакшы болду экен. Мотор ходовой зыңк ба, ака? Зыңк. Баары жакшы дейт. Боло турган жер канча болот, ака? 150лерге берер. 150лерге бересиз, а? Өтө жакшы. 150лерге берет экен, туугандар. Чалып байланыш көрсөңүздөр болот. Орто болду экен. Биз кийинки баасы бар, ээси бар Nexia'ларга өтө берсек, туугандар. Баасы бар, ээси бар. 190 миң суралыптыр Nexia 2ге. Көк түстөгү Nexia. 221 менен 10 нөл эки 10 номеруна чалсаңыздар болот. 1.5 объем, 2011 жылы чыгарылган, 7-8 расход экен. Кийинки Nexia'ларга өтөрсөк, ушул жерде дагы Nexia 2 бар экен, 1.5 объемдо экен. Өзүнүн титан дискаларында. Көрдүңүздөрбү? 2008 жылы чыгарылган, 554 менен 10 19 нөл төрт телефон номерге чалсаңыздар болот. 7-8 расход экен. Баасы канча экен, ака? 170 миң дейбиз. 170 миң. Мотор ходовой жакшыбы, ака? Ходовой жакшы. Боло турган баасын айтың, ака, энди. 160 беребиз. 160ка беребиз. Титановый дискаларында экен. Көрдүңүздөрбү? 160ка берип жиберем дейт. Сиздерге дагы бир Nexia'ны тартылайын. Nexia 2. Салондорун көрүп атасыздарбы? Nexia экинчи кузовдагы. Дөңгөлөктөрүнүн абалы жакшы абал экен. Баасыны 130 миң дейт. 2009 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо экен, 7 расход 73 менен 212 045 номеруна чалып байлансаңыздар болот. Өтө жакшы. Биз кийинки Нексияларга өтө берсек. Баасы бар, эси бар Нексиялар сизерге тартуулай беребиз. 140 миң сурап алыптыр. Нексия 2. 2008 жылы чыгарылган, 1.6 объем, 7 расход деген. 71 менен 70 70 88 телефон номерге чалсаңыздар болот. Дөңгөлөктөрү жакшы болду экен. 140 миң сурап алыптыр. Дагы бир 175 миң сомдук дагы бир Нексия 2. Зимний болондор экен, жакшы. 2010 жылы чыгарылган, 1.5 объем, 7 расход 78 менен 15 16 25 телефон номерге чалып байланыш көрсөңүздөр болот. Азыркы учурда Ош Чапалагун базарында турат. Ош авторынок. Нексия 1. 2007 жылы чыгарылган, 1.5 объемдуку, 575 42 12 42 телефон номерге чалып байлансаңыздар болот. Жакшы дөңгөлөктөр экен. Баасы канча экен, ака? 190. 190 миң сурап атыптыр. Достор. Мотор ходовой кандай, ака? Мотор ходовой жакшы бар да. Баары жакшы дейт. Кыскасы баары жок экен. Эси бар, баасы бар. Кийинки Нексияларга өтө берсек. Бул жактагысы жок. Нексия 1 сары түстө экен. 2007 жылы чыгарылган, 1.5 объемдо экен, 7 расход 227 менен 50 31 31 телефон номерге чалсаңыздар болот. Дөңгөлөктөр жакшы экен. Баасы канча экен, ака? 165, а? 160, а? 160 миң сурап атыптыр. Жакшыларбы? 160 миң дейт. Өтө жакшы. Кызыл бар. Байланыш номерлери Нексия 1. 774 56 20 24. 2008, 1.5 объем, 6 расход 990 25 10 30 телефон номеруна чалып байлансаңыздар болот. Баасы канча экен, ака? 170 деп атабыз. 170. Мотор ходовой кандай, ака? Баардыгы жакшы. Баары жакшы дейт. Урматтуу жарандар, жеңил Жапалактын Малкана айылынан жаңы түшүп жаткан текстилдин жогорку жагынан 5 бөлмөлүү, үстү жабылган, сырты шыралган.